Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай түгүн катталуучулары! Бүгүн 22-июль, туугандар, биз Жалал Абад областындабыз. Жалал Абадда Кара Дарыя айылында мына ушул эки кочкор сатууга чыгып атат. Туугандар, видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Буюрса, мына ушул кочкорлордун дагы козулары дагы чыгат экинчи видеодо. Бул биринчи видео. Мына ушул кочкор негизинен козулары да сатылат экен, анан өздөрү дагы буюрса сатылат. Буюрса, чекеден көрсөтүп, маалыматын берип кете беребиз. Мына ушул Казакстандан келген, экөө тең эле Казакстандан келиптир. Бул биринчиси, мына турган кочкор Казакстанда каштандын прямой баласы экен, туугандар. Мына прямой козусу экен, көрсөтөлү. Куйруктары дагы өзүңүздөр көрүңүздөр. Казакстандан негизи 300 000 сомго алынган кочкор экен. Анча мынча торпокторун дагы чоң жаныбар. Чекеден көрсөтүп, маалыматын бере берели, туугандар. Бул төрт тишке жаңы эле өтүптүр, төрт тиш болуптур. Жаныбарды өзүңүздөр дагы көрүп сындаңыздар, туугандар. Негизинен мүчө башы, сыны ошол каштанды көргөнсүздөр. Казакстанда каштан, Рустам агабыздын коросунан чыккан каштан кочкордун прямой козусу экен, туугандар. Бул дагы сатууга чыгып атат. Негизинен ошо Казакстандан келген экен убагында. Бул 300 000 сомго алынган экен. Анан эми азыр дагы баасы чыкса, сүйлөшөбүз дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар келип сүйлөшүп алсаңыздар болот. Бою 1 метр 2 сантиметр деп айтып атышат. Мына алдынан дагы көрүп, буттарын караңыздар, анча мынча туяктары торпоктун туягынан да жоон келет экен, туугандар. Экинчи кочкорду көрүңүздөр. Бул кочкор дагы ошол каштандын небереси болуп калат экен, туугандар. Бул кочкор дагы эки тиштен алты тишке, эме, төрт тиштен алты тишке жаңы эле өтүптүр. Козулар коюлуптур, козулар түштү, жакшы төл алыптыр. Буюрса, козуларын дагы көрөсүздөр. Мына ушул кочкор негизинен 4000 долларга алынган экен, туугандар, убагында. Мына неге азыр 250 000 сом, аз маз кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Кызыккандар байланышасыздар. Куйруктарды көрүңүздөр, разрездерин мына жанынан да көрсөтүп коеюн. Мына бүт разрези бар куйруктарында. Козулардын ташташы дагы өтө сонун, мыкты дейт. Өзүңүздөр дагы көрүп, баа берип, кызыккандар сүйлөшсөңүздөр болот. Кочкорду негизинен көрүп турасыздар, сыны, мүчө башы баардык тарабынан төп келген зор кочкор экен. Андыктан көрүп сүйлөшсөңүздөр дагы болот, туугандар. Кара кочкор 250 000 сом, аз маз кеми бар. Ал эми мына ушул кочкор негизинен 300 000 сомго алынган экен. Пулуна чыкса, буюрса, сүйлөшүп сатам дейт, туугандар. Андыктан өзүңүздөр дагы көрүп, кызыккандар агабыздын экрандагы WhatsApp связь номерине дагы байланышсаңыздар болот, туугандар. Бүгүн биз Жалал Абадда, Кара Дарыяда мына ушул сатылуучу кочкор боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.